Assalamu alaikum, hurmatly görüşçüler. Bugün biz sizlerge Tiko Matiz наконечник менен яйцо Рейка наконечник яйцону алмаштырыштын жолун көрсөтөбүз. Мал немени бошотобуз наконечникти. Наконечникти бошоттук. Яйцосу калды. Азыр ал ичкерден чечилет. Мал жерде көрсөңүздөр болот. Рулевой рукоятка чечилди. Наконечник. Бул жагы яйцо. Накет 32 гаечный чет берге. Бошотуп алабыз. Акетти чечип алып көргөзөбүз. Бошоду. Бул жагы 32, бул жагы 18. Мынакей бул абалын көрсөңүздөр болот. Уже лифт пайда болгон. Ойноп калган. Наконец-то. Так деп уруп калган ушудан. Еще развалга дагы турбайт. Дагы катып мындан да резинкалар жыйылып калган. Жаңы яйцо алдык. Ушул. Бул китайский бул деле. Бардык эле фирмасын окуп алды азыр. Шуну коебуз, анан наконечник. Муну коебуз, экөөнү коебуз. Наконечниктин ичин мына май менен, солидоль менен майлайбыз. Рулевой наконечник менен яйцону алмаштырганда экөөнүн теңдигинде карап койсо, бул жагын теңдигинде экөө бирдей салыныш керек кайра. Эскисин ушу боюнча теңдедик, жаңысын ошого карап. Эми салыштырабыз. Бул теңдегенибиздин себеби развалга кайра туруштун кереги жок. Кайырма болсо туруш керек. Рол тартса бир жака развалга коюшка туура келет. Мынакей катырдык. Мына бул жагы дагы катырылды. Яйцо пыльник салынды. Шаровойду катырабыз. Наконечник. Болду. Азыр эми күлүш менен тартып коебуз, болду.